Всем привет! Погода вообще супер. Бүгүн кечинде обратно Бишкекке учам, буюрса. Бишкекте да жумуштарым бар, жолугушууларым бар, кечке чейин надо успеть. Вот, в общем, эмкиде Ошко обязательно бир жумага примерно келип кетишим керек экен. Эми пландаштырып, жакынкы убакыттарда, буюрса, обратно келем. Азыр болсо жүрөм ушинтип. Оштогу дагы бир съемкага келдик, акыркы съемка, потом сразу аэропортко. Жанымда, как всегда. Эмне эле кылып кийип алгансың, эй? Краш болуп калдым, доске. Койчу, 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 пожалуйста, койчу. Айылдык балдарбыз да бизе. Вот, эмкиде 20-сентябрлардан кийин, буюрса, сентябрдын аягы, октябрдын башы Ошко канча күнгө учуп келем? Бир айга. Эй, бир жума дедим да. Бир жума. Бир эки жумага, буюрса, келем. Мына, кечээден бери обещать этип жүргөн майда мантысын акыры алып берди. Пияз менен, а? Пияз менен. Пияз жебейм бирок мен. Майли, досум, рахмат. Зор кылып жеп отура берейин, а? Майли.